Куугунтукта болдум, көп жерде мени түшүнбөгөндөр да болду. Бирок акыры аягы келип эле мен туура болуп чыкканым байкалып аттым. Турмуш өзү көрсөтүп коет экен. Мына 11-жылы мен макул эмесмин. Могу мамлекет башчылары, азыркы бийликке келип аткандардын баары, булар таптакыр башка жолго түрткөн атат элди дагы, мамлекетти дагы. Уруулар көп болуп атат, мамлекет талкаланган турат. Мен буга макул эмесмин. Мен буларга аралашып, кошо иштегим келбейт. Эртең булар менен кошо моралдык түрдө болсо да мен жооп бергим келбейт, анткени көп нерселер башкача болгон турат. Мен ошондуктан мен кетем. Кийин жооп бере турган күндөр болот. Сот алдында болбосоң дагы, өзүңдүн уятыңдын астында, балдарыңдын астында да жооп бере тургандай күндөр келет. Ошондо эмне жооп бересиң? Андан көрө кой, мен алыс болоюн мындан деп басып алып чыгып кетип калгам. Мына 11 жыл, 10 жыл, ровно 10 жыл үйдө отурдум иштебей. Кийин турмуш тастабадыбы? Мына ошонун баары кайда азыр? Ошол эркинде мен кыйратам дегендердин баары кайда? Мамлекетке бүт баары азыр мына сотто жүрүшпөйбү?